Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бүгүн сатууда улагы таамай ат бар экен. Азыр маалыматын алайлы, атты бир көрсөтөйүн. Илим, атың айда, бияка көрсөтүп көрөлүчү, бир өнөрүн көрсөт атың болушунча. Аттын фигураларына сөз жок экен, туугандар, кыймыл аракеттери. Өтө курдака. Илим, атың ушул жерден бир токтотуп туруп, бир маалымат берип, анан кеңири атты көрсөтөлү. Биринчи маалыматты угайлы. Айта бер, Илим. Маалыматы: жашы 6 жаш, 3 асы. Бою 1.65. Породасы карабайыр, таза местный жылкы. Улагы жакшы, аябай жакшы улак. Улагы тамай деп айта аласыңбы? Улагы тамай деп айта алам, ат өтө курчак. Улакка чабылып жүргөн да негизи, э? Чалып жүрөм, мына жетелеп кой, тартып кой, түртүп кой дебейт ака, өзүнө кирет. Аттын палбандыгы эми өтө жакшы экен. Ай, жаныбар. Чум кара экен да. Кашкасы бар, э? Кашкасы жок го дейм. Кашкасы жок экен. Машинаны өткүзүп бер. Бул ден соолуктары кандай? Буту колу тазабы жылкынын? Ооба, ден соолугу таза, мына ичи жакшы, кол таза ака. Ден соолугуна жооп буйруса. Азыр мына бабына чыгып басты да, бирок сактаган эле ака. Жакын эле. Бир узунураак бастырчы, арка жагынан көрсөтүп коеюн бир. Жылкынын чатка аяктары өтө күчтүү экен, туугандар, мына. Бери кайтар, өтөр. Бою канча бар, Илим? 1.65. 1.65, э? Жаныбар түз баспайт экен да, жөн баспайт экен, ойнойт экен. Өтө курчак. Фигураларын жакшылап байкасаңар болот, туугандар. Улагына жооп деп атат, сууту азыр пока толук келе элек дейт, бирок акырын бастырып атабыз дейт. Азыр аттын такасы жок экен, туугандар. Жумшарык жерге чыгып, поворотторун көрүп коелу. Тегизирээкке чүдөп ал. Оңго солго бир буруп коюп, бурулуштарын көрүп коелу. Ай, жаныбар. Бурулуштар өтө сонун экен. Өтө жеңил жылкы экен, Илим, э? Атың негизи жакшы экен, жаныбар. Скоростьтор кандай, чуркаштар? Скорость өтө жакшы ака. Бир кыска кыска мындай чаап койчу, хотя бы кыска болсо эми көрүп коелу. Бурулуштары жайында экен. Болду. Могу таштардан этият бол, мэр жер толу таш экен. Келем, атың жакшы экен негизи, жакты бизге деле. Эми акчасын айтчы, акчасын угайлы. Акчасы 4200 доллар ака. 4200 доллар, э? Басы бар. Кеми бар экен, соодасы бар дейт. Жооштугу боюнча кандай? Жооштугу жоош. Атыңан түшчү, бир мындай түшкөндө кандай турат, көрөйлү. Кана, буту колдорун карма, бир көрөйлү. Жоош ака. Жаныбар. Имгенде кыймыл аракет күчтүү болуп кетет экен да жаныбардын, э? Айт, өзүнүн приему, фирменный прием бунун, Илимдин. Машалла, молодец. Илим, өзүң да улак чабасың, чаппайсыңбы? Ака, чабам. Улак чабасыңбы? Жакшы. Аттарды негизи жакшы тарбия кыласыңбы? Кудай кааласа, колунан келишинче аракет кылабыз. Бүгүнкү сатууда, туугандар, Илимдин караты болду. Улагы таамай. Мынакей, өзүңөр да болушунча көрдүңөр. Илимдин маалыматын алып бердик. Кимге жаккан болсо, Илим, анда сенин номерлериңди астына жазып калтырабыз. Ошол жактан байланышсын. Дарек Бишкек шаары, туугандар. Аламүдүн районунда.